Эс алуу жайдагы 40тан ашык түрдүү аттракциондор бүгүн балдардын жагымдуу эс алуусу үчүн кызмат көрсөтөт. Жакында эле парк толугу менен жаңыланып, жарыктандыруу жана жаңы дизайн иштери толук түрдө оңдолду. Оюн зооктордон сырткары паркта таттуу балмуздак, түрдүү суусундуктар жана даамдуу тамактар келген эс алуучуларды тейлейт. Мектеп жабылып, жайкы каникул башталгандыктан аймактардан келген жаш бөбөктөр да көп. Оттуктан балдардын майрамында мен келип ойноп кетейин деп келгем. Мына окууну жакшы аяктап алдык. Майрамнан келгем. Кандай экен парк? Парк бардыгы сонун экен, кызыктуу экен. Бала көп экен. Бардыгы жакшы экен, өтө сонун экен. Бардыгы жакты мага. Жагы айлангандан үстүнөн Бишкекти көргөндө сонун экен. Жаман кооз экен Бишкек шаар. Бүгүнкү күндө өлкөдөгү калктын жарымын жаштар түзөт. 2 миллиондон ашык 18 жашка чыга элек балдар бар. Арасында 37 миңден ашык мүмкүнчүлүгү чектелгендер жана 2 миңдей ата-энесиз балдар катталган. Аларды мамлекет камкордукка алып, жөлөк пул менен камсыздап, билим алуусуна шарт түзүп келет. Бактылуу балалыкта чоңойгон ар бир бала коомго мыкты адис, татыктуу жаран катары аралашып кетүүсүнө үйдө отурган апалардын жана мектепте мугалимдердин салымы чоң. Анан эми бул парк аябай жакшы кылып коюптур. Мен да таң калып атам, ошо карадым, ары бери басып. Эмелерди, аттракциондордун баарын жакшы кылып тазалап коюптур. Манай жакшы майрамда. Майрамда баарыбызга ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ушундай эле асманыбыз ачык болуп, ден соолукта болуп, өмүрлөрү узун болсун. Балдардын майрамы менен куттуктайбыз, эл аралык балдардын күнү менен. Бардык балдардын ден соолугу чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кең болсун, асман ачык болсун. Ар дайымкыдай бүгүнкүдөй маанайлары жарык болсун. Биз эртең менен келип эртеден бери айланып ойноп жүрөбүз. Бүгүн жакшы скидкалар болуп атыптыр. Ошо балдардын маанайлары ачык. Ушундай эле майрамдык маанай Ордо калаанын башка эс алуу жайларында да өтүүдө. Түрдүү мекеме уюмдар тарабынан концерттик программалар жана таттуу белектер даярдалган. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24.